болсо ал жактан эле кое берип турасыңарбы же дистанционный микрофон барбы? Май. Мыш. Мыш бар? Мыш. Бар. Мен Бишкек тарапка чыгышым керек болуп атат. Башым баштап сиздерге берип койчу. Маалымат берип анан Жылдыз эже келет азыр орун басарыбызчы. Анан бул жана айткандай эле тиги интеграционный кружоктор боюнча бир мектепти создавать этишти. 25 түштү ошол иш алып иә. Ката. Анан иә. Жыйынтыгы майдын орто жеринде деген ой болуп атат да, анан көрөбүз. Азыр отура турыңуз. Жок, тиги азыр Элмир жегерсе жакты баштап берип коюп анан бир аз отуруп туруп анан чыгам. Аккаунтка чыгып кетиптирби? Жок. Презентацияны ачып берейин. Тиги бул мыш силерге кошулуп, Ооба. Отрус баспай турус. Ары мен болот. Анан баягы Батареяга жеткенде. оттукта проект ишке ашышпады эле. Ошол сыяктуу тиги социальный проект жасаш керек. Мен ат жок көргөзбөйм байкум, жаль, неме окуганда жалко неме кошулбай атат да. Биздин гадайга отчетко чыкканга түбөлүк өсүп. Бул кандай тияка чыкпайт жагы? Бизге кошулбай атат. Бизге бүт немеде да. Сайтта да. Ага, доступ ачылбай калат да. Биринчи жылдан берки ишибиз ушакта да, страницада. Алды сонун экен. Могуну ачса ачылбайбы? Же сиздер өзүңүздөр эле ачасыздар муну? Мен өзүм эле ачаман да. Же жайсаң жиберсем ачалат деген. Жиберип көрсөңүз. Отчеттор да бар да. Келиңиz. Сактасыз телефонду. Жол картасы, аркы жайдын жол картасы бекитүү боюнча орто жол боюнча директор катышуусу экинчи күнү
презентациядан кейін айтсақ болады, Гүлжанда. Назыр эме ылайын. Агай ошондой андай жүзүш көрөт балким биз. Тендерди запускать этип коюп эле. Много хуй. Тиги круглый стол дегенсе. Презентация 3-cü страницадан баштасаңыз да, 3-тен болсаңыз. Üçüncü. Hemen prezentasyondan mı? Эме жайсаң? Hı? Эме кылбайсың, муну эки актын катышып койбойсуңбу? Бирөөсүнөн мийит көрүнүп, бирөөсүнөн тиги көрүнүп тургандай эң ошондой кылыпчы. Тияктагы биякта көрүнүп турсун. Анан тиякты алып барып туруп курсор менен тиги презентацияны басып кой. Арты жок, артын. Эң ошону басып кой. Болду. Эми сиз иштетип көрсөңүз Назгүл. Тиги эң ошентип эле алмаштыра берсеңиз. Разрешение беріп қойыңыз. Так, бұл мышка. Сиз тиги аркы презентация менен иштеп каласыз да. Жерден ылдый түшүп турой презентацияны. Тигине эле баса бериңиз, тиги ар жактагы эле. Отырғызып микрофонды эмени күйүзүп коюңуз, звукту күйүзүп. Жактарды каталог турбайбы? Листайды экен. Эже тийбей турсаңыз, мен звукту чоңойтуп алайын. Сиздер талашып атасыздар. Болду, э? Старый метод. Үмүт болуп кетти. Эме кылбайбы? Ачып туруп баштай бербейсиз, э? Разрешенияны ачып койгула. Саламатсыздарбы, кымбаттуу кесиптештер? Бүгүн анда кезектеги сиздер менен жолугушуубузду баштайлы. Кечөө сиздерге эскерттик эле, бүгүн ошол интеграцияланган иримдердин өнүгүшүнө абдан бир жакшы мотивация берген, өнүгүшүнүн абдан жакшы шарттаган бир жакшы долбоор бар. Бул мектептер 2030 долбоору. Азыркы учурда ошол дагы толугу менен маалымат берилет. Нарын облусунда бир катар мектептер жана бала бакчалар ушул долбоор менен иш алып барып келишет. Анан ушул долбоордун алкагында дагы өтө бир маанилүү сонун айрыкча ушу сиздер бүгүнкү күндө иштеп аткан иш үчүн абдан бир тажрыйбалык мааниси бар, жакшы бир жолугушуулар бар да. Мындай иш-чаралар бар да, анан ошол иш-чаралар жөнүндө, анын мазмуну жөнүндө бүгүнкү күндө ошол бизге конокко келип отурган ошол мектептер 2030 долбоорунун Нарын облусунда боюнча координатору Назгүл Курманбекова эжекебиз. Анан Нарын мамлекеттик университетинен ошол Шерматова Элмира эжекебиз азыр келип калат, Кудай буйрса. Анан сиздер дагы өзүңүздөрдүн бир жакшы ой пикирлериңиздерди карап, ушул боюнча өзүңүздөргө бир жакшы тажрыйба алып калат деген ишенимдемин. Анан мүмкүн болсо кээ бирөөңүздөр сабак өтүп аткан болсоңуздар, сабагыңыздарды бир башка кесиптештерге табыштап, анан жөн эле отметка кылып жерден өтүп койбостон ушул вебинарга бир жакшы активдүү катышып берет деген ишеничтебиз. Анан кээ бир учурда суроолор болуп калып атат. Мен сабак өтүп атып чала ула катышып калдым эле деп, анан ушул боюнча суроолор кийин келип калып атат. Эми анын баарына жооп бере бергенге биздин убактыбыз жетпейт. Ошон үчүн кесиптештер ушул вебинарга жакшы толугу менен катышканга аракет кылыңыздар.
Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Анда сөз Назгүл эжекебизде. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештерибиз, урматтуу онлайн катышып аткан мугалим эже агайларыбыз. Менин атым Назгүл Курманбекова. Агахан фонду тарабынан ишке ашып жаткан Мектептер 20 программасынын Нарын облусундагы Нарын облусу боюнча регионал координаторумун. Анан мындан сырткары дагы ушул Агахан фондуна билим берүү жана Кенже Куракта балдарды өнүктүрүү программаларында координатор болуп эмгектенем. Эми биз бул программа жөнүндө айта турган болсок, программа Мектептер 20-30 деп аталат. Анда айтып тургандай эле 20-30 бул 2020 жылы башталган, 2030 жылга чейинки ишке ашырылуучу 10 жылдык программа болуп эсептелет да. Бул программага 10 мамлекет катышат. Программаны биз глобалдык дагы программа деп атайбыз да, анткени 10 мамлекет катышып атат да. Ар бир мамлекетте 100дөн уюм кирген. Булар мектеби жана бала бакчаларды эсептегенде да. Ошондо жалпысынан толугунан 1000 мектепке чейинки жана жалпы билим берүү уюмдары камтылган 10 жылдык глобалдык программа. Следующий слайдка чыкпай калдык. Программанын максаты жөнүндө токтолсок, программа бул биздин балдарыбыздын, окуучуларыбыздын билимин, көндүмдөрүн, дүйнө таанымын жана баалуулуктарын калыптандыруу үчүн билим берүүдөгү алдыңкы тажрыйбаларды изилдөө жана жайылтууга көмөктөшүүдө. Бул жерде өзү айтып тургандай эле, бул биз ошо көп жерден угабыз, көп жерден мындай маалымат алабыз да. Көндүмдөр, ошо баалуулуктар, буларды үзгүлтүксүз түрдө калыптандырып турулуш керек деп биз бул жөнүндө маалыматты көп алабыз. Бирок ушунун ичинен кандай көндүмдөр болуш керек, кандай билимдер, кандай тажрыйбалар, ошол мугалимдердин тажрыйбалары кандай болуш керек деген суроо да жаралат да. Биздин программада 3 когорта менен иштейбиз. 3 жаш турак менен иш алып барабыз да. Бул жылбай атат го жайсын. 5 жаштагы бала бакчадагы балдарыбыз же мектепке чейинки билим берүү. Анан 10 жаштагы, 15 жаштагы башталгыч билим берүү жана орто билим берүү деңгээлиндеги окуучуларыбыз. 10 жаштагы балдар бул 4-класстагы окуучулар, 9 жаштагы, 15 жаштагы балдарыбыз 9-класстагы окуучулар. Биз эмне үчүн бул 3 эле деңгээлде иш алып барабыз, себеби дүйнөлүк изилдөөлөрдө ушундай билим берүү процессинде дал ушул 3 когорта деп атайт экенбиз. 3 когорта маанилүү болот экен да, себеби 5 жашка чейинки баланын өнүгүүсү, андан аркы анын ошол мектепке даярдыгын шарттайт экен да. Биз 5 жашка чейин балдарды толук кандуу көндүмдөр менен толукташыбыз керек экен. 1-класска бара турган балада биз ойлойбуз, кичинекей бала баягы түстөрдү айырмалаганды эле билиш керек, 10го чейин санаганды эле билиш керек деген бизде мындай кээде стереотиптик ойлор да калыптанган да. Бирок Кыргыз Республикасынын ошо мектепке чейинки билим берүү стандартына карасак, ал жерде балдар мындай коммуникация жүргүзгөндү дагы, коллаборация кылганды дагы, бул жумшак көндүмдөр жөнүндө айтып атабыз да. Андан сырткары академиялык көндүмдөр да өнүккөн болуш керек экен да. Академиялык көндүмдөргө биз ошол сабат ачуу менен математикалык билимдерин айтат экенбиз да. Демек, биздин 5 жаштагы бала мектепке кирип атканда ушул нерселерге даяр туруш керек экен да. 6 жаштан баштап кийинки деңгээлди баягы өздөштүрүп кеткенге даяр болуш керек экен. Ушундай эле деңгээлдер 4-класс жана 9-класста дагы бар.
бизде 4-класстарга ошол эле окурмандык сабаттуулук, ошол эле математика, 9-класстарга дагы дал эле ушундай. Анан жумшак көндүмдөрүбүз бир аз айырмаланат да. 10 жаштагы когортадагы же 4-класстагы балдарыбызга бул лидерлик сапаттар, табигый илимий сабаттуулугу жана сынчыл ойлонуу маанилүү экен. Ал эми 9-класстагы балдарга лидерлик сапаты, сынчыл ойлонуу жана жоопкерчиликти ала билүү деген жумшак көндүмдөрү маанилүү экен да. Биз бул көндүмдөрдү ушул программа иштеп баштагандан бери изилдөөчүлөр менен да иш алып барабыз. Ошол изилдөөчүлөр жана биздин улуттук команда менен тандап алган жумшак көндүмдөр жана академиялык көндүмдөр. Ал эми кийинки слайд боюнча айта кетсек, программа Мектептер 2030 программасы биз жана башында айттык, глобалдык программа. Анан глобалдык программа болгон соң бизде дайыма изилдөө жүрүп турат да, ушул 10 мамлекет арасында. Кандай мындай айырмачылыктар, кандай жетишкендиктер, кандай алдыңкы мыкты тажрыйбалар мугалимдердин ишке ашырылып жатат, ошол боюнча бизде дайыма мындай коммуникация бар да 10 мамлекет арасында. Анан Мектептер 2030 программасы 3 баскычтуу модель менен ишке ашат. Бул биринчиси жана эң негизгиси бул баалоо. Себеби буга чейин көп эле мындай проекттер жүргөн. Кыргызстанда эл аралыкпы же жергиликтүүбү мындай проекттер өтүп кетип эле, бирок баалоосу ошо баалоо жагы кичине аксаганда. Бул программанын өзгөчөлүгү бизде ушул ар бир 3 когортага ылайыкташтырылган, адаптацияланган контекстке түшүрүлгөн, ошо Кыргызстандын контекстине түшүрүлгөн эл аралык байкоо же болбосо баалоо инструменттери иштелип чыкканда. Мисалга алсак, 5 жаш когортасына Save the Children уюмунун Айдела деген баалоосун биз дайыма бала бакчаларда 5-6 жаш балдар менен жүргүзөбүз. Андан сырткары дагы бир ECD Measure деген дагы бир уюмубуз бар, эл аралык. Алар түзүп чыккан Беки баалоосу бул ошол балдар окуп жаткан чөйрөнү баалоо. Кандай чөйрөдө билим алып атат, мугалим балдар менен кандай иштейт, коммуникацияны кандай түзөт балдар менен, ошол боюнча жакшы баалоо инструментибиз да бар. Ал эми 4 жана 9 класска биз ошол ноду деп буга чейин аталып жүргөн уюм бар эле. Ал уюм менен дагы азыр департамент болуп калды. Министрликтин алдында ушул уюм менен түзүлүп чыккан тесттерибизди дайыма жүргүзүп келебиз да. Бул баалоо окуу жылынын башында жүргүзүлөт. Анан баалоону ошол биз жанагы тандап алган когортада иштеген мугалимдер жүргүзөт да. Мисалы 4 класстын мугалими жүргүзөт, өзүнүн классы менен 9 класста болсо предметтик мугалимдер эгер математикадан сабак берсе, ошол математика боюнча жүргүзөт да. Анан эгер орус тилинен же кыргыз тилинен же адабияттан сабак берсе, ошол предметтин мугалими тестти жүргүзө алат. Сентябрда алынган тестти биз база даныкка киргизебиз. Бул бизде сакталат. Анан ар бир мектепке кайтарым байланыш кылып жөнөтүлөт. Анан экинчи баскыч ушул баалоодон чыккан көйгөйлөрдүн айланасында да. Мисалы 4 класстын мисалга алсак да, 4 класстын математикага болгон математикадагы жетишкендиктери төмөн болуп калды да. Анан ошол 4 класстын мугалими баягы өзүнүн идеяларынын үстүнөн иштеп баштайт. Ушул математика таңсыкты жанагы геп деп коебуз да, англисче. Бул ошо боштукту мен кантип толтурам, эмне менин балдарым математика сабагын жакшы түшүнө албай атат, эмне буга себеп болуп атат деп изилдөө жүргүзөт да. Анан бул изилдөө жөн эле баягы суроо жооп иретиндей изилдөө эмес да. Бул изилдөө атайын ошол Стэнфорд университети иштеп чыккан ыкма бар. Инсанга багытталган дизайн ой жүгүртүү ыкмасы деп коебуз. Ушул ыкманын жардамы менен атайын уюштурулган тренингден өтүп, биздин мугалимдер ушул изилдөөнү жүргүзүшөт.
бул тренингтер 4 ай бою жүргүзүлөт, фазасы менен жүргүзүлөт. Анан ар бир фазада ошол көйгөйгө жараша иштер жүргүзүлөт да. Мисалы, баалоодон алынган ошол маалыматты кошот, ага мисалы өзүнүн окуучуларынан сурамжылоо жүргүзөт, аны кошот, же болбосо ата эне менен жолугат, анын оюндагы пикирин кошуп туруп, анан баягы окуучунун муктаждыгына ылайыкталган инновациялык билим берүү чечимдерди иштеп чыгууга мугалимдер мүмкүнчүлүк алышат да. Анан бул жерде биз басым кыла турган нерсе бул инновация деген сөз да. Демек, баягы мугалим буга чейин колдонуп жүргөн салттык эле методдорду кечке ошо окуучуга бере бербестен, ал ошол математиканы кайсы инновациялык метод менен окутам деген суроонун айланасында дагы ойлонот да. Анан ушул инновацияларды иштеп чыккандан кийин биздин мугалимдер 3-чү баскычка келет. Бул презентация да, презентациялашат. Бул презентацияларды биз питчинг сессия деп да атайбыз. Ал питчинг сессияга атайын эксперттерди чакырабыз. Көбүнчө бизге ушул педагогикалык окуу жайлардан эксперттер катышат. Андан сырткары ошол 2020-жылдан бери иштеген мугалимдердин арасынан дагы тандалган мугалимдерибиз да катышат. Ушул мектептер 20 программасынын Бишкектеги жетекчилиги, биздин ошо баалоо боюнча дагы бөлүмдөрүбүздүн жетекчилери келип, ошол презентацияларды, инновациялык чечимдерди угушат. Анан жыйынтыгында презентациянын жыйынтыгы менен жакшы чыккан идеяларды биз каржылап беребиз да. 11-слайдка койсоңуз да. Баягы жана айтып өттүк, инсанга багытталган дизайн ой жүгүртүү ыкмасы менен иштелип чыккан инновациялык чечимдерди мугалимдер кошо жанагы гранттык заявкасы менен кошо жүргүзөт да. Ошол гранттык заявкага баштан аяк жазышат. Көйгөй кандай болду? Эмне себептен бул көйгөй чыкты? Биз муну кандай жолдор менен чече алат экенбиз? Инновациялык жери кайсы экен? Актуалдуу жери кайсы экен деп баарын реттеп жазып туруп бизге грант заявка түрүндө тапшырышат. Анан аягында ошол грант заявканын ичинде, мисалы, эгер бул класстан тышкаркы иш-чара болсо, же болбосо клуб болсо, же ошондой кружок болсо, ошонун баягы проектисин долбоорлоп туруп бизге алып келишет. Биз комиссионду карайбыз, анан баягы бюджетин да чечип беребиз да. Буга чейинки мезгилге карап алсак, ушу Кыргызстандагы 100 уюмга биз 35 миллион сомдон ашык каражатты тапшырганбыз да. Бунун ичинде ошол эле IT ресурстары, ошол эле китептер, ошол эле мисалы бала бакчаларда жана STEM билим берүүгө багытталган окуу куралдары, ошонун баарын биз каржылап келүүдөбүз. Анан дагы бир өзгөчөлүгү программанын, биз жана башында айттык, 10 мамлекет катышат дедик. Кийинкисин көрсөтпөйсүзбү? Канчачы? 12. Ушул 10 мамлекет ар жылы глобалдык форум өткөрүп турат да. Биз өзүбүз эле ошо Кыргызстандын ичинде эле инновациябызды жаратып эле кала бербестен, ар жылы биз бир мугалимди тандап туруп глобалдык форумга жиберебиз. Биринчи жылы глобалдык форум Танзания мамлекетинде өткөн, экинчи жылы Португалияда өткөн, былтыр 3-чү жылы Кыргызстанда өттү, анан быйыл Кения мамлекетинде өткөнү турат, июнь айында, ага да даярданып атабыз. Анан ушул эле биздин кыргыз мугалимдери барып катышып, баягы Кыргызстандын мыкты баягы алдыңкы тажрыйбаларын бөлүшүп келишүүдө да. Анан бул глобалдык форум мындай жогорку деңгээлде өтө турчу, ар бир ошо өлкөнүн өкмөттүк деңгээлде өтө турчу чоң иш-чара да. Буга ар бир өлкөнүн билим берүү министрликтери, мугалимдер, мектеп жетекчилери, эл аралык уюмдар, жарандык коом өнөктөштөрү, ушул билим берүү жаатындагы изилдөөчүлөр, донорлор, анан райондук ошо биздин локальный, ошо Кыргызстандын ичиндеги же болбосо райондордун арасындагы, областтын арасындагы райондук деңгээлде билим берүү бөлүмдөрүнүн ошо кызыктар тараптары дагы кошо уюштуруп өткөн жогорку деңгээлдеги иш-чара.
Анан эң негизги максатыбыз ушу иш чараны өткөрүүдөгү биз ошо Кыргызстан БУнун баягы 17 туруктуу өнүгүү максаттарын ратификациялагандыктан биз ушул туруктуу өнүгүү максатынын 4-чү максатына жетүү үчүн ушундай мыкты окуу натыйжаларды жана ушул окутуунун сапатын жогорулатуу үчүн билим берүү системаларын бекемдөө жолдорун талкуулоо үчүн ушул платформаны уюштуруп жылда катышып жүрөбүз да. Токтото бериңиз, болду. Бул кыскача биздин программа тууралуу маалымат болду. Анан ошол биздин бүгүнкү сиздер менен жолугуп жаткан дагы бир максатыбыз бар экен. Бул жергиликтүү деңгээлде Нарын облусунда кандай ишке ашып атат программа, кандай жаңычыл нерселерди, инновацияларды биздин бала бакчалар, мектептер жүргүзүп атат деген абдан жакшы суроо коюлуп атат бүгүнкү талкууда. Анан бир мисалды көргөзө кетели. Азыр сизге экрандарга көрүндү болуш керек. Биздин ушул мектепте жүрмөбүз программасынын сайты бар, официалдуу түрдө. Бул сайт жеткиликтүү эле да. schools2030.org сайт адресинен тапсаңыздар болот. Бул жерге келсек, бул сайтта биз кайсыл мисалы идеялар менен, инновациялар менен мурда иштегенбиз, ошолор жөнүндө маалымат билсеңиздер болот. Анан жана айтып атпайсызбы, ошол бизде дагы бир маалымат болуп атат. Азыр ошол эл үмүтү келечек муун кызматы конкурсу да жүрүп жатыптыр. Анан биздин программа кандай ушул тажрыйбасын ушул конкурска катышып жаткан мектептерге бере алат деген суроонун айланасында өзүбүздүн ойлорубузду айта кетсек да. Негизи ар бир кружковой деятельность башталарда биз терең анализ жүргүзүшүбүз керек да. Бул көйгөйдү аныкташыбыз керек. Көйгөйдү өзүбүз аныкташыбыз керек да. Анан көйгөйдү аныктаганда биз мисалы фокус кылышыбыз керек да. Биз көйгөйдү жөн эле баягы балдарды бир нерсеге үйрөтүү үчүн эле аныктап атабызбы, же ошол балдардын көндүмүн жана биз презентациялагандай дүйнө таанымын, билимдерин өркүндөтүү үчүн ошо көйгөйдү аныктайбызбы деген биринчи суроону өзүбүзгө беришибиз керек да. Анан ошого жараша кийинки кадамдарды жасасак болот. Анан бул сайттан көрүп атасыздар, мына мисалы бизде 2022-23 окуу жылында ушул инновациялар ишке ашканда, бул Ош облусундагы биздин бир мектебибиздин мисалы. Бул жерде математикалык лаборатория түзүлгөн. 9 класстардын окуучуларына жөн эле ошол математика сабагын кадимки сабак катары эле өтө бербей, окуучуларга башкача мындай концептуалдык түшүнүктөрүн калыптандыруу үчүн ушул клубту, математикалык лабораторияны түзүп чыгышканда, бул мугалимдер сиздердей болгон эле ошол 9 класста математика сабагын окуткан мугалим эжелер да. Мектептин аты Барпалыкулов мектеби, Ош облусунда жайгашкан. Анан жана биз айткандай көйгөйдү аныктаганда булардыкы ошо математикага балдардын кызыгуусу төмөн, же ошол математикалык түшүнүктөрдү жашоодо колдоно албагандыгы көйгөй болуп чыкканда, андан сырткары жанагы проблемаларды чече билүү, ошол көйгөй дагы окуучуларда чыккан. Анан ушул кружковая деятельностьты уюштурганда биздин мугалимдер атайын сабактардын планын түзүшөт да. Бул жөн эле жана стандартта бекилген 45 мүнөттүк сабактар эмес, бул атайын темалары тандалып алынган. Ар бир теманын өзүнүн максаты, күтүлүүчү натыйжасы коюлган. Бул чоң мындай иш-чара десек да болот да. Бул сабактан тышкаркы болгондуктан ошол бир иш-чара менен балдардын бир нече көндүмүн жакшыртканга боло турган иш-чаралар. Экинчи мисалыбыз бул биздин Нарын облусундагы
Нарын районундагы Казан Куйган айылында жайгашкан Түгөлүлүү Усупбек мектеби. Бул жерде 2 когорта кеткен, 10 жаш жана 15 жаш. Булардыкы дагы ошо көйгөйү математикалык түшүнүктөрдүн калыптанбагандыгы, окуучулардын жана өз ара аракеттенүү деп атабыз, жоопкерчиликти ала билүү, лидерлик коммуникация көндүмдөрүнүн төмөндүгү, аздыгы, ушул көйгөйлөр чыкканда. Анан муну кантип жоёбуз деген максатта бул мектеп ушул 4-класстарга куб иримин жана 9-класстарга жаш архитектор иримин түзүп чыгышкан. Бул дагы мугалимдердин инновациялык деңгээлдеги идеялары. Анан бул айтып тургандай жаш архитектор деген ирим аябай жакшы отзыв алганда. Биздин ошол катышкан 10 мамлекеттин ичинде бул жанагы биздин жылдык отчетторубузга да чыккан, башка ошондой жана печатный изданияларга да чыккан. Демек биз муну жайылтканыбыздын себеби, бирден бир себеби дагы бул инновациялык ыкма болгондуктан биз муну жайылттык да. Анан мунун концепциясы кандай болгон? Бул иримдин, жаш архитектордун ириминин концепциясы баягы сурамжылоо жүргүзгөндө негедир эркек балдардын математикага болгон кызыгуусу төмөн болуп чыгып калган да. Кыздар көбүрөөк ошо математикалык билимдерди бекемдеп жакшы окушат экен, а эркек балдарыбыз болсо баягы кызыгуулары төмөн же болбосо кандайдыр бир себептерден ушу математикага анча кызыкпайт деген сурамжылоонун негиздери болгон. Анан эркек балдардын кызыгуусун биз кантип жогорулатабыз деген суроонун айланасында команда баягы идеяларды, бир нече идеяларды иштеп башташкан да. Анан арасынан ушул жаш архитектор идеясын тандап алышты. Бул идеяда мектепте жана керексиз абалга келип калган эмеректерди бузушуп, аны баягы директор ошону дайындап берген, ошону бузушуп туруп, анан просто деген атайын архитектурный программа бар экен. Ошол жерден балдар мебелдин жана эскиздерин түшүрүп, эски буюмга жаңыча баягы модельдерди түзүшкөн да. Анан эсептөөлөрдү өздөрү жүргүзгөн. Анан жыйынтыгында биз баягы окуучулардан кайра сурамжылоо кылганда бир окуучу айтты да, мен ушул математиканы окуудан мындай коркчумун дейт да. Мен ушуну түшүнбөйм, анан мугалим эже сураса мен такалып жооп бере алчу эмесмин дейт да. Бул иримге келип атып, менде баягы өзүмө болгон ишеним калыптана баштады. Мен колуман бир нерсе келет экен, мен ушул мебель жазуу аркылуу эле баягы математикалык ошондой концепцияларды үйрөнүп баштадым, эсептөөлөрдү жүргүзүп баштадым. Ошол эле айлананы табуу, ошол эле бурчту табуу, ошол эле периметр табуу. Анан Пифагордун теоремасы деген дагы чоң мындай биздин баягы көйгөйлүү темабыз бар го. Мен ошону дагы баягы жазап жатып, колум менен кармап, өзүм жазап жатып ошол нерселерди түшүндүм деген жообу бар да ошол окуучунун. Анан бул дагы баягы окуучуларды кызыктыруу, баягы класстагы эле сабакты түшүндүрүп эле кечке окуучуга айтып эле лекционный форматта бере бербей, ушундай кружковый деятельностьти көбүрөөк берсек, балдардын сабакка болгон кызыгуусу дагы өнүгөт экен. Андан сырткары баягы турмуштук көндүмдөрү дагы калыптанат экен да. Анан мындай мисалдарыбыз бизде аябагандай көп. Биздин эгер мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо ушул сайтка кирип катышып окуп турсаңыздар болот. Андан сырткары бизде ошол ар бир мектеп, ар бир бала бакчада социалдык баракчаларында дагы кандай иштер жүрүп атат, кайсыл инновациялар менен иштеп атат, ошол боюнча дагы маалыматтар жайгаштырылып турат. Ушундай маалыматыбыз менен бөлүшкүбүз келди. Баарыңыздарга көңүл бурганыңыздарга рахмат. Анан мен азыр сөздү ушул мектептер 2030 программасынын эксперти, консультанты ушул Нарын шаарында айтып атабыз. Нарын облусунда 17 мектеп, 15 бакча менен иштейбиз деп атабыз. Ушул бакча, ушул мектептерде эксперттик баягы өзүнүн баамын берген, ошол билимдерди, окуучулардын билимин, көндүмдөрүн биз кантип жакшыртабыз, ошолор тууралуу дагы кененирээк айтып бермекчи.
Анда сөз Эльмира Кубанычбековна сизде. Мектептер 20-30 программасының біздің Кыргызстанда арыштап иштеп атканына уже 5-ші жыл. 5-ші жыл кетип атат. 1-ші жыл башталган уста биздин бардыгыбыз үчүн өтө оор болду да программанын иши алып баруучу. Анткени Кыргызстанда билим берүү системасына биз канча жылдан бери бул сапаттуу билимге жетебиз деген ой менен иштеп келсек дагы, ошо сапатты камсыз кылуунун жолдорун билбейт экенбиз да. Мен өзүм ошо билим берүү системасында иштегениме 35 жыл болду. Мектепте иштедим, андан кийин колледж иштедим, андан кийин жогорку билим берүүдө иштедим. Мыкты бардык Кыргызстанга келген бардык проекттерде иш алып барууга катыштым да. Анан однако бул мектептер 20-30 программасына келгенде ишти алып баруу бизге татаалыраак болду. Анткени биз практикалык көндүмдөргө балдардын практикалык көндүмдөрүн алган билимдерин турмушта колдонууну үйрөтүүнүн жолдорун билбейт экенбиз да. Теориялык түрдө мына ушундай жасасак болот, мына ушуну кылып койсок болот. Анан конкреттүү түрдө түздөн түз мугалим менен баланын иштөөсүнө келгенде жол табуу өтө татаалыраак болду да. Анан бүгүнкү күндө бул билим берүү системасында биз билим берүү министрлиги менен биргеликте шериктештикте иштейбиз. Туруктуу өнүгүүнүн өзүңүздөргө маалым болгондой, туруктуу өнүгүүнүн 4-чү максатына билим берүүнүн сапатын камсыз кылуунун үстүндө иштеп келебиз да. Анан бүгүнкү ушул учурда 4 жыл практикалык түрдө Кыргызстанда биз иш алып баруу менен бирге 70 мектепте, 30 бала бакчада иш алып баруу менен бирге мен мектептер 20-30 программасынын командасы алгылыктуу бир үзүрлүү иштерди жарата алды деп ойлой алам да. Анткени бул 100 мектеп, 100 билим берүү мекемеси Кыргызстан үчүн өтө аз, 2000ден ашык 3000ге чукул мектептер эле бар. Бала бакчалардын саны андан 3 эсе көбүрөөк да. Анан аз болсо да биз акырындап команданын дизайн командалардын ишмердүүлүгүнө благодаря изденүүлөр чыгармачылык түрдө болуп жаткандыгына байланыштуу биз ийгилик жаратып келебиз да. Кыргызстанда айтышат, бул билим берүү начар өлкө болуп калды. Билим берүү кандай болот деген коркунучтуу ойлор да жаралып жатат да, бирок биз айтар элек да, муну мектептер 20-30 программасында иш алып барган иш алып барууда ийгилик жаратууга бизге өбөлгө түскөн, жардам берген, өтө чыгармачылык менен иштеген адамдар болду да. Биздин Кыргызстанда мектептерде, бала бакчаларда иштеген мугалимдердин потенциалы өтө чоң да. Анын үстүнө бүгүнкү күндө алардын бардыгы кантип өзгөртөм, кантип жакшыртам деген шыктануу менен киришип калышты. А бирок жана кантип деген сөз, кантип өзгөртөм деген сөз көп учурда ачык болуп калды да. Анан бул программаны Назгүл Майрамбековна айтып кеткенде, биз практикалык жакта изилдөөгө көңүл буруп атабыз дагы. Изилдөө сөзсүз түрдө ар бир мектеп изилдөө жүргүзөт дагы. Биз башында келгенде биздин мугалимдер мактанчу, бизде мынча компьютер бар, бизде мынча жогорку билимдүү мугалим бар, бизде мынчалык оснащенный класс бар деп. А билим берүүнүн сапаты мынчалык деп туруп кемчилик айтууну, проблема табууну, проблеманы айтуудан тартынчыкташчу да. Как будто проблеманы айтып койсок биз жаман болуп калабыз депчи. Анан бүгүнкү күндө биз менен иштеп жаткан бардык пилоттук мектептер менен бала бакчалар өздөрүнүн көйгөйүн аныктоодо, көйгөй бар экендигин билди да. Анан жалпы менин бир философиядан берген агайым айтар эле, адамзатты сүйөм деп айтуу абдан оңой депчи. Анткени анда жоопкерчилик жок депчи. Бир адамды конкреттүү түрдө сүйүү бул өтө татаал нерсе, анткени ага подход издейсиң деп. Ал эми мына ушул жерде бизде программада иштөөдө биз бир көйгөйдү аныктап алып, 1 жылдын ичинде 16 сабакты иштеп чыгып, ошол көйгөйдү чечүү үчүн. Анан ошол 12 сабактын негизинде биз тандап алган көйгөйдү аныктайбыз. Анан азыр Назгүл Майрамбековна айтты, академиялык көндүмдөр деп, бул бирки садикте сабат ачуу менен математика, башталгыч класста окуп түшүнүү менен математика, академиялык билим, 9-класста дагы сабат ачуу, окуп түшүнүү жана математика болот дагы. Өзүңүздөр бул жерде иштеген адамдардын баардыгын билим берүү сферасында иштегенин жакшы билесиздер. Булар дүйнөлүк компетенциялар болуп эсептелинет да. Анткени дүйнөлүк компетенциялар жана PISA менен мына азыркы учурда биз Кыргызстан 3-чү жолу дүйнөлүк дирекил баалоого катышып жатабыз. Мына ошол PISA-да мына ушул компетенциялар, математикалык компетенциялар, окуп түшүнүү көндүмдөрүн текшерүү жүрөт да. Оказывается, биздин 9-класстын балдары
4 классты коелу. 9 класстын балдары окуганды билет, бирок түшүнө алышпайт экен да. А биздин 4 класстын балдары минутасына кээ бир балдар ушундай рекордтук көрсөткүчтү көргөзүп 200гө чукул сөз окуйт экен да, бирок текстте эмне болгондугун биле албайт экен. Биздин балдар окуган текстти айтып бере алышат, бирок ал эмне жөнүндө болду дегенге жооп бере алышпайт да. Эгерде биз ал жерге ачык суроолорду койсок, ошол тексттин өзөгү эмнеде экенин билбейт да. То есть мамлекеттик стандарт бар, мамлекеттик стандартты карап, ал жерде негизги компетенттүүлүктөр кандай, предметтик компетенттүүлүктөрдү биз кантип байланыштырабызды мугалимдерибиз билбейт да. Анан акырындап эми эл деген бул аябаганда керемет нерсе да, бул жакшы жака бурсаң жакшы жака кетет. Азыркы күндө бизде 4 жылдан бери ар бир мектепте 4 адам иштеди. Өзүңүздөр көбөйтсөңүздөр 1 жылда бул программа иштеп атканда бир мектепте 16 адам сөзсүз түрдө мамлекеттик стандартты жетекчилик алып иштейт да. Мамлекеттик стандарттагы негизги түшүнүктөргө көңүл бурушат да, мазмундук тиркемесине көңүл бурат дагы, ал компетенттүүлүктөрдү сөзсүз түрдө калыптандырат дагы, мамлекеттик стандарттагы натыйжага жеткирет. А биз азыр кээ бир мектептерибиз жакшы иштеп кеттик, биз айтып атабыз, мамлекеттик стандарт бул өздөштүрүүсү орто деңгээлдеги балдар үчүн түзүлгөн. Бизде 3 деңгээлдеги балдар бар, өздөштүрүүсү төмөнкү деңгээлде, өздөштүрүүсү ортоңку деңгээлде, өздөштүрүүсү жогорку деңгээлде. Эгерде биздин жана класстан сырткаркы сабактарыбызда, класстан сырткаркы иш-чараларыбызда жардам менен балдардын өздөштүрүүсү жакшы болуп кетсе, биз дайыма айтабыз, акыркы жылы айтып атабыз, тапшырмаларды татаалдаштыргыла. А биздин мугалимдер коркот, татаалдаштырып жооп бере албай калсам эмне болушат деп. А мугалим жооп берүүдөн таптакыр бала жооп бере албай калат деп коркпош керек. Анткени ал процессте үйрөнүп жатат. Ошол процессти жүргүзүү менен бирге, мугалим ключевая фигура болуу менен бирге, мугалим да ошол процессте жаңыланып жатат. Анан бүгүнкү күндө программанын өзгөчөлүгү эмне дегенде мен эксперт катары айтар элем да. Программанын өзгөчөлүгү бул мугалимдин өзүнүн үстүнөн иштөөсү, өзүнүн жаңылануусу, жаңы методдор аркылуу, жаңы билим эмес билгичтиктер аркылуу баланы өнүктүрүүсү деп айтар элем. Бизде азыр бардык сабактарда, бала бакчанын сабактарында дагы бардык сабактарда эксперимент бар. Бардык сабактарда сөзсүз түрдө биз өткөн сабактарда изилдөөлөр керилет. Бардык ошо катышкан балдар технологияларды, долбоорлуу технологияларды, алдыңкы STEM технологияларын колдонуу менен сабагы түшөт. Мына азыркы учурда биз кубануу менен айтабыз, мынакей бизде Гүлзат эжеке отуруп атышат, тигиреки Керимбай уулу Сарыбай атындагы мектеп. Эртең кийинки жумада проект улантуусу катары 100 000 сомго колдоо алып, дагы ошол былтыркы когортада болгон балдарды дагы улантабыз деп жатышат. Мына 2 жумадан кийин Мурат Осмонов атындагы мектеп, к сожалению, бир мектеп чыгып калып оорутууна киришти эле. Алардын иштегенине 2 жыл болду. Райондун деңгээлинде 4 ачык сабак коюп, ушул программанын деңгээлинде балдар менен жасалган биогумусун презентация кылып көргөзүп атат. То есть бүгүнкү күндө бизге балдарга мектепке досканы, конечно, биз муну такыр деги эме кылбайбыз, четке чыгарбайбыз. Мугалим айтып бериш керек. Мугалим жаңы нерселерди бериш керек, бирок мугалим сөзү менен гана. Мугалимдин сөзү бул күчтүү орунду, ролду ойнойт. Бирок ошол сөз балага демилге болушу керек да. Баланын күчүн андан ары өнүктүрүшү керек да. Мына ошого баратабыз. Ал эми биз аны бала бакчадан баштап атабыз. Бала бакчада үйрөтүп, анткени 6 жаштан баштап 12 жылдык кетип атат. Биз балдарды даярдашыбыз керек. Бала барганда кыйналып калбашы керек. Мугалим кыйналбашы керек деп, опять мамлекеттик стандартты жетекчилик алып атабыз дагы дүйнөлүк стандарт менен татаалдаштырып атабыз да. Мына кечээ күнү Назгүл Майрамбекованын жетекчилигинен биз ушул жумада садиктерге тажрыйба алмашуу семинарларын өткөрдүк, өзүбүз эле көрө берели. Мамлекетке биз жардам беришибиз керек. Алтын казык болуп атат, качан эмне болот деп, центр повышениеге келген 480 саатты окуткан мугалимдердин бардыгын чакырып, садиктеги сабактарды көргөздүк да. Анткени алда коюлган сабактар бизде талап жогору болгондуктан, аны 1-класстагы методдорду колдонсо болот. Кетип алып Жумгалык Учкордон келген мугалимдер айтып атышат. Эмне үчүн мектептер 20-30 бизде жок? Эми биз эмне үчүн артта калабыз дегенде күндүк ага биз Граного кайрылдык. Районолорго айтып атабыз. Эмдиги жылы
күздө 1-класста ала турган мугалимдерди жибериңиздер. Хоть кичинекей болсо да баарын үйрөнө албайт. Багыт алып калат да, багыт алып калат. Ошону көрүп кетишсин. Мамлекеттин талабы кандай болуп атканын, дүйнөлүк билим берүү тенденция кандай кетип атканын көрсүн деп атабыз. Өткөн жумада бул Чкалов орто мектебинде бир тажрыйба алмашуу семинарын койдук элек. А жерге центр повышения келген 32 мугалимди, башталгыч класстын мугалимин алып барып, 10-чы мектептин базасы менен 2-чы мектеп базасына көрсөтүп, мугалимдер шалдырап эле отуруп калышты. Мунун баары жок да депчи. Биз мындай өтпөйбүз да деп. А системдин сингапурская система менен кембриджская программанын талабы ошондой. Балдарды ошондой өнүктүрүшүбүз керек. Тиги жерде Гүлзат Чаршакеевдин ошондой бир сабагы өттү, ары жөнүндө да. Ал жерде кээ бир мугалимдер жаңы темелерди алып кетти. Мен бир мисалын айтайын, тапшырманы да, система перганы берип атат да, жана арынын несиндеги өтө бал зат да, анын килограммы рынокто 3000 сомдон 4000 сомго чейин. Кичинекей банкага салып турду, анан балдарга тапшырмага берип атпайында канча перга бар экенин эсептеп чыкты. А мен өзүм ойлондум да, кандидаттын доцент кантип балдар эсептейт 4-класстын балдары. Кашык менен берип койду, эсептеп чыккыла деп. Яны так балдар отурушту, ойлонушту, топто эстеп атышат. Анан баары мужское мышление, балдардын эркек балдардын мышлениеси өтө күчтүүрөөк болот да. Ал баары женское мышлениеден айырмаланып турат. Анан эркек балдар чечимди тапты да, келгиле дейт да. Бир кашык алалы дагы барактын үстүнө төгөлү да, канча перга экенин санап чыгалы депчи. Санап чыгышып, перга канча экенин жазышты да, анан кашыкта башка банкага салып туруп, анан мынча кашык болду, кашыктын мунусан. Эжекесинин өзү оозу ачылып калды. Анан күзөтчү айтып атпайбы, өзү мен кантип эсептеп чыгат деп берип коюп, таппай калышса кандай болот деп алсам, эсептеп чыкты депчи. А биз мурда тапшырмаларды чыгарттырсак, азыр биз дизайн командаларга айтып атабыз. Балдар өздөрү тапшырманы түзүшсүн. Анткени жашоо жалаң тапшырмаларды түзүүдө түзүлгөн проблемалардан жооп табууга арналат. Өздөрү азыр тапшырма түзүү, задачкаларды, маселелерди балдар чечип калды. Эми бизде башталгыч класстарда жанагы мектепке чейинки билим берүү мекемелерде мамлекеттик стандартта турат. 6-5 жаштагы бала 6-7 сүйлөмдү түзө билиши керек. Чоң адам менен мамиле түзө алыш керек. Сүрөттү көрүп алып, байланыштуу текстти түзүш керек деп. А биздин балдардын көпчүлүгү муну менен отурат, ата-энеде берип коюп, балам тынч мээримди чакпай отурат деп жыргап отурабыз дагы. Результаты бала диалог түзгөнгө үйрөнө албай калып атат да. Речь өнүктөбөй калып атат. Баланын өзүнүн баалоосу жүрүш керек болсо, бала өзүн баалай албай, буга көз каранды болуп калып атат. А бүгүн болсо биз аларды сүйлөөгө үйрөтүп атабыз да. Эми азыр бизде болсо, эми өтө өкүнүчтүүсү, биздин өкүнүчтүү нерсе да, эми муну мен мактаныш эмес, өкүнүчтүү нерсе. Бизде 15 садик болсо, 15 садиктин 17 садигинде балдардын кеп маданияты, байланыштуу кеби жок болуп чыгып атат да, изилдөөдөчү. Балдар оюн айта албай атат, сүйлөй албай атат. Бул өкүнүчтүү нерсе, бул өтө көйгөйлүү нерсе. Бул башталган мектепке чейинки билим берүү мекемелерде биз айтып атабыз, ал кийин үй бүлөгө, коомго таасирин тийгизет да. Мына бүгүн Кыргызстанда биз айтып атабыз, ар бир эметилген 2 никенин биринчиси, бирөөсү жылдын аягында ажырашып кетип атат деп. А 2 баш болуп ажырашып кетсе да хорошо. А эненин курсагында түйүлдүк кетсе, бала кетсе, анын тагдыры эмне болуп атат? Анын эмеси каякта, көйгөй каякта дегени мен айтар элем, психолог катары айтар элем. Бул баланын мектепке чейинки курагында сүйлөшкөндү билбегени. Ал баланын мектеп жашына кийин кенже мектеп жашында 1-класстан 4-класска чейин окуп түшүнө албаганы, диалог түзө албаганы, ошонун баардыгы келечек ошону алып барат. Эми азыр биз балдарды ошонун үстүндө иштеп атабыз, сабат ачууну, сабат ачуу оңой эле да математиканы алабыз дейт. Математиканы алууга болбойт. Биз изилдөө жүргүзөбүз. Изилдөөнүн негизинде биз көйгөйдү алып чыгабыз. Биздин программанын өзгөчөлүгү ошол. Көйгөйдү тандап алдык. Тандап алгандан кийин 16 сабакты өтүшөт. 16 сабак ошо сабат ачууну параллельно интеграция кылабыз. Биз бала бакча болобу, мектеп болобу, башка илим
билимдерди. Даже бала бакчада биз физиканы кошуп баштадык, сабат ачуу интеграция. Математиканы кошуп баштадык. Курчаптыр мен жана дүйнөнү кошуп атабыз. Анткени адам жалгыз эмес, ал мен жалгыз эмес да, ал жаратылыш коомго барат. Мына ошол нерсенин баарына быйылкы жылы комплексно кетип атабыз да, комплекстүү түрдө инсан катары баланын калыптануусун шарттап атабыз. Мына ушул эмеге жанагыдей семинарларды уюштурдук деп атпайбызбы, ошого барган конок мугалимдерибиз айтып атат да, тиги стандартта балага тамга таануу деген жок садикте. Ал тыбыштарды эле тааныш керек. А тыбышты тааныган баланы токтоп тур деп биз токтото албайбыз. Анткени организм өнүгүп атат. Баланын психикалык жактан өнүгүп атат. Ал губка сыяктуу жаңы нерсени билүүнү каалап атат. Ал тыбышты үйрөнгөн балдарга биз тамганы үйрөтүп атабыз. Тамганы үйрөнгөн балдарды окутуп атабыз. Ал эметкен балдарды тамгаларды жазбасак да абада жасоо менен, кумга жасоо менен, манной кашага жасоо менен жасуу көнүмдөрүн өнүктүрүп атабыз. То есть биз социалдык институт, вуздар, мектептер, бала бакчалар, булар социалдык институт. Биз алардын академиялык билимин өнүктүрүү менен бирге, баланын академиялык билимин өнүктүрүү менен, анын психикалык жактан өнүгүүсүн дагы өнүктүрүп аларды коомго даярдап атабыз. Мына ошонун үстүнө бул жаңы деп мен айтпайм. Жаңы деп айтсам мен жаңылышам да. Бул көптөн бери билим берүүгө коюлган талап. Туруктуу өнүгүүнүн максаттары бизде Кыргызстанда кабыл алып 30-жылга кабыл алынган, Бириккен Улуттар уюмуна кабыл алынгандан кийин ратификацияланган мамлекеттердин катарына биздин Кыргызстан кирет. Кыргызстан ошол туруктуу өнүгүүнүн максаттары менен өзүңүздөр жетекчилер отурасыздар, жакшы билет болушуңуздар керек. Туруктуу Кыргызстандын билим берүүсүн өнүктүрүү стратегиясында туруктуу 30-жылкы өнүгүүдө дагы сапаттуу билим бул баланын турмушта коомдук ордун алуу үчүн маанилүү нерсе катары белгиленген да. Анан биз ошол туруктуу өнүгүүдө 4-үнчү максаттын үстүндө иштеп атабыз. Возможно, биздин ийгилигибиз ошол жазылган, айтылган талаптарды мугалимге практикалык жактан жасоону талап кылып багыт көргөзгөнүбүз. Биз үйрөтүп койдук деп айтсам да мен калп айтам да. Биз только багыт берип, ушундай кылсак кандай болот, көйгөйдү чечүүн. Ушуну тиңдей кылсак кандай болот деп кеңешсек эле биздин мугалимдер, мен көп мамлекеттин мугалимдери менен иштештим. Биздин Кыргызстандын мугалимдери бул жан дүйнөлөрү таза, дайыма жаңыланууга даяр, анан өздөрүнүн кесиптик потенциалы өтө күчтүү да. Анан алар баягы туура жолду багыттын гана тандай албай кыйналышат да. Биз бир дагы эмени өткөрбөйбүз. Мына моорекил биздин программабыз модулду карагыла дагы ушул модуль менен иш алып барып сабак өткүлө деп да айтпайбыз. Биз буга чейин Кыргызстан 30 жылдын ичинде өтө көптөгөн билим берүүнүн сапатын жакшыртуу үчүн көптөгөн проекттер башынан өткөрдү. Көптөгөн инновациялык технологияларды окуду. Биз айтабыз, ошол окуган технологияларыңарды эстеп туруп, бүгүнкү талапка жооп берген сабактарды өтүңүздөр деп. Анан биздин мактана турган жерибиз бул жерде жана Назгүл Майрамбековна айткандай 35 миллион сомго 4 жылдын ичинде Кыргызстан эмес, биз Нарын областындагы 17 мектеп менен 10 садикке материалдык техникалык жардам көргөздүк. Быйылкы жылкы өзгөчөлүгүбүз бул Назгүл Майрамбековна айтты болуш керек. Күзүндө бардык 17 мектепке мамлекеттин алтын казы программасына коюлган талаптарды аткаруусун шарттоо максатында 63 миң сомго жалаң лабораториялык иштерди жүргүзүү үчүн каражаттарды алып бердик. Ал эми бала бакчаларга биз аябай кубануу менен айтып атабыз. Дары Фребеля деген бул дүйнө жүзүндөгү эң керемет көрсөтмө курал деп айтпайбыз, муну курал да. Муну менен аны менен 500гө жакын сабактарды өтүүгө болот да. Анын жардамы менен баланын психикалык процесстерин өнүктүрүүгө, коммуникация жасоого, коллаборация жасоосун шарттоого болот да. Анан дагы бир кубанган нерсе, кечээ биз Ыйман садигине барсак, алар биз көрө элек не дисплей эле смарт дисплейди анын Ыйман садигинин жетекчиси Гүлмира эжеке да аябай таланттуу адам. Методиси Сүт эжекеди. Смарт дисплей алышыптыр дагы, ошо смарт дисплей менен санариптештирүү мезгилдин талабы деп аны менен жаңы сабактарды өзүп атат да. То есть биз адамды шыктантууга, адамды чыгармачылык менен иштөөгө, анан ал ошо өзү үйрөнгөн билимдерин балдарды өнүктүрүүгө
кетирүүнү гана шарттап жатабыз да. Анан биз учурдан пайдаланып бардык биздин Кыргызстандагы Нарын областындагы дизайн командаларыбызга ыраазычылык билдиребиз. Бардык мектепке чейин билим берүү мекемелеринин, мектептердин жетекчиликтерине, директорлоруна ыраазычылык билдиребиз. Анткени директор түшүнүп, изнутри да, внутренний процессти түшүнүп, директор камчылап, директор түшүнүп шарттабаса, анда ийгилик болбойт да. Кайсы жерде директорлор түшүнүп шарттаган жерде сонун ийгилик болуп атат да. Мынакей бул жерде казы кем отурат, казы агай. Мынакей бул киши жетектеп, мектепте ушундай жакшы деңгээлде балдарынын ачылыштарды жасоого, жанагы мен математиканы бекер окуп аптырмын деген балдар ушул агайдын мектебинде. Азыркы күндө да дизайн команда жакшы иштеп атат. Булардын практикалык иши сонун болуп, булар симпозиумга катышып келишти. Айтор мен айтар элем бүгүн. Биз эч качан акыркы учурда бизде Кыргызстанда мугалимдерге бирок жакшы эмес адрестерине жакшы эмес сөздөрдү айтып атат да. А мен билим берүү системасында билим берүү эксперти катары айтар элем. Биздин Кыргызстандын мугалимдери, анын ичинде Нарын регион мугалимдери бул өтө таланттуу адамдар, потенциал жакшынан. Баарыбызга ийгилик, бүгүнкү чакырганыңыздар үчүн мен сиздерге ыраазычылык билдирем. Биздин программа бардык учурда ачык. Бардык учурда ачык. Келип балдар тигилектинге мектеп жетекчилери келиңиздер, сабак өтүп бериңиздер, биздер көрөт элек десеңиздер, биз уюштуруп беребиз. Мына бул жерде мен жаңы эженин аркасынан караса тааныбай атырмын. Абдыкадыр Садыков атында мектепте биздин пилоттук мектеп. Бул жерде дагы сонун сабактар. Баягы тигилек мониторингке барсак, 4-класстын балдары жаратылышты мындай жакшы мамиле жасоо керек. Кантип биз мусордон арылтабыз деген темада бир ушундай геометрларды жаратыптыр да, жазыптыр, ушу шыктандырып, маалымат алганда биз ушундай толкундандык депчи. То есть биз балада да потенциал чоң да, баланын энергиясын, балада батпай аткан энергияны биз туура жакка өнүгүүгө, өсүүгө жумшашыбыз керек да. А эгерде биз аны оң жакка жумшасак, конечно, результат болот. Бүгүнкү күндө биздин мугалимдер мына неменин телефондун жардамы менен сонун тапшырмаларды берип, сонун тапшырмаларды аткарып калды. Мындай кубанасың да, о биздин балдар, о биздин эжекелер депчи, мындай жашоодго, мындай жарык маанай менен карап, бир жашоо кандай керемет деп менин тигиреки коллегам Асылбек айткандай, жашоо чын эле керемет дейсиңер. Баарыңыздарга ийгилик, чоң рахмат. Рахмат Элмир эже. Сиздерди ушул бүгүнкү вебинарда жолугуп, ушул баалуу пикирлериңиздер менен бөлүшкөнгө абдан кубанычтабыз. Чындыгында ушул окуучулардын сабактан сырткары учурларында кошумча билим берүүсүнө, андан сырткары ушул билим берүүдө мугалимдердин айрыкча ушул билим берүүсүндай тутумунда ушул мугалимдердеги изилдөө керек экендигин абдан жакшы түшүндүргөн мыкты долбоор катары баалап келебиз. Анан бүгүн сиздердин айткан ойлоруңуздар аябагандай жакшы бир пикир калтырып, биздин кесиптештерибизге өзлөрүнүн бир жакшы жагынан пайдасын тийгизет деген ойдобуз. Кудай буюрса, азыр эми бир аз суроолорго кезек берели. Урматтуу кесиптештер, адаттагыдай эле кол көтөрүп коесуздар. Анан биз ошол кезек менен тиги сиздерге сөз берип туралы. Азыр бизде Тамара деген эжекебиз биринчи кол көтөрдү эле. Тамара эжеке, сөз сизде. Тамара эже? Жок, окшойт. Анда Гүлмира эжеге сөз бере берели. Гүлмира Долокеева. Неге кол? Раз. Раз. Бул учурда эме болуп калды. Эми болуп атабы? Тамара эже, сөз сизде, суроо. Анда Гүлмира эжеге сөз бере берели. Суроо. Ошо эме болуп калды окшойт. Айжан эжекебиз барбы? Угуп атасызбы Айжан эже? Үстүңкүлөрдү колдорун түшүрүп салыңыздар.
Sanız bagay men beri vereyim. Aha, bere beriңиздер. Sanız bagay yeter. Beri vereyim. О, бере бериңиздер. Айжан эже сүйлөп атат. Ооба, Жыргалбек орто мектебинде бенчурга чоң база чечилебиз. Мен баягы автомат программаны иштеп чыгып чыгып 10 мартка чейин чатал жөнөдө премьер боюнча мартка чейин жазыш керек. Айжан же мындай кылалы, азыр биринчи бүгүнкү вебинар боюнча өзүңүздөрдүн азыр Илми эже анан Назгүл эжебиздин өткөн айткан пикирлери боюнча суроолоруңуздарды бериңиздер. Анан уюштуруу иштери боюнча кийинки бөлүккө коелу, ошондой кылалы. Бир аз күтө туруңуз, анан мен аяк жагында жооп берейин. Анда азыр Альфа командасы Ишбай Токсубаев атында орто мектептен сурооңуздар болсо бере бериңиздер. Саламатсыздарбы? Вебинар абдан кызыктуу болду. Биздин жетекчибиз азыр аудиторияда отурат, анан биз жетекчи болуп баарыбыз кызыктар болчубуз. Ушу мектептер 20-30 долларга катышуу үчүн кандай критерийдер менен тандайсыздар? Азыр дагы биз эмне кылсак болобу? Саламатсызбы, сурооңузга рахмат. Бул программа 2020-жылы башталган. Анан тандалганда ошол биздин фонд агахана менен мурунку билим берүү программаларында катышып жүргөн мектептер тандалып алынганда. Анан азыркы учурда жана башында айттык, Кыргызстан боюнча 70 мектеп, 30 бала бакча иштеп атат да. Анан эгерде сиздерде мындай катышуу каалооңуздар болсо, ушул программа боюнча кененирээк маалымат алабыз. Биз дагы ушундай биздин ошо программадагы мугалимдер колдонгон ыкмаларыбыз, жанагы инсанга багытталган дизайн ой жүгүртүү ыкмасы боюнча кененирээк маалымат алабыз. Биз дагы изилдөө жүргүзгөнгө кызыктарбыз десеңиздер, биздин офиске Нарын шаарында жайгашкан профессионалдык жана үзгүлтүксүз билим берүү мектеби бар. Бул ошол УЦАнын алдында түзүлгөн мектепте 3-кабатта жайгашканбыз. Ошол жерге келсеңиздер дагы биз кенен маалымат бере алабыз. Андан сырткары дагы ошо сиздердин аймакта Абдылдар Албаев мектеби да катышат. Анан мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо, ошол мектепке дагы барып, жеринен көрсөңүздөр да болот да, кандай иш жүргүзүлүп атат. Ошол дагы кичине жардам берет да сиздерге. Рахмат. Назгүл эжеге терең ыраазычылык билдирели. Дагы сурооңуз барбы? Азыр биринчи бүтүрүп алалы. Ар бир мектептин проекттерин көрүп, анан абдан кызыктар болуп турабыз. Биз сөз кутарабыз ошол. Чоң рахмат. Жакшы, сурооңуз үчүн чоң рахмат. Анда кийинки Эркай эжеке. Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер? Саламатсызбы агай? Жогорудагы Илми эже менен Гүлнур эже. Назгүл эжекебиздин айткан маалыматтарынан улам аябай таасирленип турабыз. Себеби ошо мекендин келечеги үчүн ошо эжекелерибиз аракеттенип, ушунча проектлер менен иштешип атканы бизди аябай кубандырып турат. Келечекте бул эжекелерибизге ишин ийгилик каалайбыз. Бул долбоорлор бизге абдан жакты. Биз муну менен ушун менен быйыл эле ушул конкурска катышып эле токтоп калбастан, мындан ары дагы келечек муун үчүн жан үрөп иштей турган чыныгы педагогторбуз деп айта алам. Анан бул чындыгында азыркы учурда биз, мисалы, мен иштеп атканыма мектепте 17 жыл, 18 жылдын жүзү болду. Анан чындыгында окуучуларды, мен өзүм математик болгондуктан, математика илимине кызыктыруу өтө татаал. Мен ушул маалыматтарды угуп отуруп, чын эле ошо стереотиптерден чыгып, жаңыча көз караш менен, жаңыча изденүү менен окуучуларды математика илимин түшүндүрө алат экенмин деген ойго келип калдым. Баарыңыздардын ишиңиздерге ийгилик каалайм, бар болуңуздар, ден соолукта болуңуздар.
Ошо анан бул долбоор Кудай буйрса өз жыйынтыгын өз деңгээлинче мыкты жетишкендикти берет деген үмүттөмүн. Сунуш Анан экен. жогоруда жана 30-20 долбоору боюнча мен да аябай кызыктармын. Ошо биздин Ат Башы районунун, мен Чорчиков атындагы орто мектебине байланыштуу жатам. Ошо биздин чөйрөбүздөгү көптөгөн мектептер ушул 30-20 долбооруна катышкан экен. Көптөгөн жабдыктар менен камсыз болушкан. Анан биз дагы, мен дагы кызыгып жүрдүм эле ушул 30-20. Анан жогорудагы эженин маалыматы боюнча буюрса аукцияга барып, ошол жерден биз дагы ушул долбоор боюнча иштешебиз го деген үмүттө болуп калдым. Эжеке, чоң рахмат сизге сурооңузга. Биз дагы бир маалымат менен бөлүшө кетелик, жана Эшбай Токсобаев мектебинин суроосу, анан сиздин сурооңуз боюнча да. Бизде 22 апрелде ошол Нарын районундагы Мурат Осмонов мектебинин базасында бардык Нарын районундагы 33 мектептин өкүлдөрүнө мектептер 20 программасынын тажрыйбасын жайылтуу семинары өткөн атат да. Мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо, эгер азыр ушу вебинарга Нарын районунан катышып аткан мектептер болсо, 22 апрелде барып катышсаңыздар болот. Андан сырткары 23 апрелде ушундай эле семинары Ат Башы районунда өтөт. Ат Башы районунда бизде 4 мектеп катышат. Касыке Мамиталиев мектебинин базасында ошондой тажрыйба алмашуу семинар болот. Сабактарыбызды уюштурабыз, окуучулардын ошо выставкаларын уюштурабыз. Андан сырткары биз дагы өзүбүз катышабыз. Элмира Кубанычбековна экөөбүз суроолоруңуздар болсо, ошол жерден дагы жооп бергенге даярбыз. Рахмат. Анда 22-си барбай эле, рахмат эжеке. 22-си барбай эле, 23-чү бул Ат Башыдагы болгон семинарга барып катышсак болот экен да, Барсаңыздар болот. Мен бул жерде бир эле толуктоо айтып келип атам. Чоң рахмат. Мына вебинарда биздин былтыр мектептер 20-30-тун дүйнөлүк глобалдык форумга катышкан мугалимибиз отурат. Гүлзат, чыгып койсоңуз, көмөңүздү, жүзүңүздү көргөзүп. Керимбай ул Сарбай орто мектебинин информатика мугалими. Бул киши сабак бербесе дагы 4-класстарга интеграцияланган сабактарды өтүүгө жардам берип, былтыркы жылы Керимбай уулу Сарбай орто мектеби менен Түгөл уулу Усупбек орто мектебинин Медина эжекелер глобалдык форумда, глобалдык симпозиумдарга катышып, Кыргызстандын билим берүүсүнүн өкүлдөрүнө көп презентация кылышты. Өкө тең мыкты деңгээлде кылып, Кыргызстандын мугалимдери мыкты экен деген ойдо кетти. То есть келиңиздер, көрүңүздөр, биздин дизайн командаларын сиздер менен бөлүшө турган сонун тажрыйбалары бар. Рахмат, буюрса барабыз уже. Барабыз 23-чү буюрса барабыз. Жакшы. Рахмат. Сурооңуздар үчүн чоң рахмат. Анда кийинки Жазгул деген эжекебиз кол көтөрүп атат. Саламатсыздарбы, баардыгыңыздарга терең алгысты билдиребиз. Улам вебинар сайын алып атабыз, жакшы нерселерди үйрөнүп атабыз. Кудайым сиздерге денсаулык берсин, ишиңизде да көп ийгилик болсун, үй бүлөңүздөрдө береке болсун. Ана Казыбек ага сизге берейин деген мен суроомдучу. Көчөгүнкү вебинарда тест аласыздар дебедиңиз беле? 15тен турган тест аласыздар дебедиңиздер беле? Ошо тестти уже баягыдай эле өзүбүздүн долбоор боюнча түзөбүзбү? Же болбосо система багытындагы предметтерден да кошобузбу? Суроом ушундай болчу да. Рахмат. Анда жооп бере берейин, кечирип коюңуздар. Биринчи ошо сиздердин суроолорду аягына чыгара алды дегеле, анан муну жооп бере берели. Биз айтканбыз, ошол сиздердин пост тесттериңиздер өзүңүздөрдүн долбооруңуздарга байланыштуу болуш керек депчи. Себеби сиздердин эң негизги баалануучу нерсе бул долбооруңуздар. Ошон үчүн баардык нерсе ошого байланыш керек. Анан сиздердин биринчи претестте түзгөн тестиңиздер менен пост тестте түзгөн тестиңиздердин айырмасы, анан ортосундагы сапаты сиздерге салыштырмалуу түрдө бааланат. Рахмат. Кийинки сурооңуздар болсо, Бактыгүл эжеке. Чат ачып койсоң, жаке. Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер. Биз Чаткал районунан байланышып жатабыз. Анара Жээнбековнанын көзөмөлүнүн аркасында, ошонун ишмерлигинин аркасында кошулуп жатабыз. Элмира эжекеге суроо берейин дедим эле.
Алтын казык программабыз боюнча дагы кененирээк айтып берсеңиз. Чоң рахмат сурооңузгачы. Мен алтын казык жөнүндө маалымат бере албайм да. Анткени алтын казык азыр мен үчүн да туман болуп атат да. Өтө көп мен үчүн да ачык суроолор болуп атат да бүгүнкү күндө. Мен бир гана бир нерсени билип атам. Алтын казык бул балдардын академиялык билимдерин балдарга берүү менен бирге баланын турмушка адаптация болуп кетүүсү үчүн жумшак көндүмдөрдү өнүктүрүүгө багыт жасалып окутууну биз камсыз кылышыбыз керек. Ал эми кантип окутабыз? Бул азыр тигидеки STEM багытында сингапурская система деп тренерлер окутуп атат. Бирок менин көз карашымда ал семинарлар дагы аздык кылат. Барыңыздарга бардык окуган мугалимдерге математик, физик, химиктердин баары окуп билимди бирдей аласыздар, бирок аны билим берүүдө адаптация кылууңуздар ар түркүн болот. Ал эми 12 жылдан кийинки результат азыркы бизде министрлик, өкмөт талап кылып аткандай биздин балдар чет өлкөгө, Европага, Америкага барып окуп калуу жөндөмдүүлүгү канча процент баладан болуу бул мугалимдин кесиптик компетенциясына жараша болот да. Мен бул жерде алтын казык программасы жөнүндө эмне дегенде мен айтар элем да, бул 100 жыл мурда, 200 жыл мурда, бир кылым мурда мугалимге коюлган талап, центральная фигура мугалим бойдон кала берет да. Мугалимдин лидерлигинен, мугалимдин компетенттүүлүгүнөн бул алтын казык программасы көз каранды болот. Ошон үчүн дагы бир жолу судьба дейбиз орусча айтканда, азыркы болсо мезгилдин өзгөрүшү билим берүү системасында иштеген мугалимдерге бизге чоң вызов, чакырык таштап жатат. Сиздер сүзүп кете аласыздарбы? Же айлампада айланып сууга чөгүп кете аласыздарбы? Же ушундай алтын казык кирди деп балдарыңардын баары алтын казык болбой дайын таппай калабы деген да вопростор бар да. Бул жерде менде алтын казык программасы жөнүндө эмес өтө көптөгөн суроолор бар да. Анан эми бул кирип баштаганда да эметпесе, мен чынында азыр алтын казык жөнүндө сиздерге кенен информация бере албайм да. Менде өзүмдө көп суроолор өзүмдө көбүрөөк да. Рахмат. Илмирежеге терең ыраазычылык билдирели. Азыр алтын казык программасы боюнча жерлерде түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп атат. Анан бул дагы кененирээк берилет. Анан бүгүн алтын казык программасы ошол бир вебинардын деңгээлинде эле, бир суроонун деңгээлинде жооп берип койчу иш эмес. Бул аябагандай кенен маселе. Анан эгерде мүмкүнчүлүк болсо, балким бул жөнүндө дагы бир тема арнаганга аракет кылабыз. Рахмат сиздин сурооңузга. Анан бул жерде бизге атайын келген ошол каттарды кичине көңүл буруп коелу. Бул жерде адресин жазып коесуздарбы дептир. Адреси Нарын педагогикалык колледжин таап келип туруп эле биздин кошуналарыбызды карасаңыздар, мектептер 2030 долбоорун таап аласыздар. Же Агахандын Нарын шаарынын борборундагы билим берүүнүн үзгүлтүксүз билим берүү жогорку мектеби бар, кызыл имарат. Анын ичине кирсеңиздер бизди таап аласыздар дегендей да. Кошуна мекемебиз. Ошон үчүн муну акимчиликтин жанында деп айтабызбы, ошондой жакын жайгашкан. Ошон үчүн оңой эле таап келесиздер. Нарынга келсеңиздер, чоң көчө бар, ошого түшсөңүздөр эле баары таап алат, Кудай буйрса. Анан жерден ошо Илмиреже менен Назгүл эжекебизге терең ыраазычылык билдирип атышат баардыгы. Ошол арасында жүрдү эле азыр Илмиреже менин эжейим, абдан жакшы көргөн эжейим деп ийгилик каалап атат Илмиреже. Сиздин студенттериңиз да бар экен, Кудай буйрса арасында. Бул абдан жакшы нерсе. Анан мындай кылалы, урматтуу кесиптештер, биздин бөлүнгөн убактыбыз аягына чыгып калды. Анан суроолор болсо, баягыдай эле биздин менеджерлерге жазып коюңуздар, ошолор аркылуу дагы жооп бергенге аракет кылалы. Анан эми бир отурган вебинарда болгон суроонун баарын түгөтүп салсак, анан кийинкиде жооп берме, суроо бергенге суроо калбай калат. Анан урматтуу кесиптештер, сиздерден ушу уюштуруу катары бир уюштуруу маселелерине кичине токтолуп коеюн.
ушул вебинарларга көңүл коюп, мындай жакшы деңгээл менен жаке күйгүз койчу, разрешить кылып кой. Тиги көңүл коюу менен катышканга аракет кылсаңыздар, маселе бул вебинарда баягы атыңыздарды чыгарып анан мектеп катыштык деген эле отметкадан белгиден өтүп коюш эмес да. Ушул жерде алдыңкы педагогикалык тажрыйбасы бар, билим берүү тармагына абдан бир чоң салымын кошуп жаткан адамдарды сиздерге атайын алып келип атабыз. Анан бул адамдарды асма мындай көктөн тилеген нерсе жерден табылды дегендей кабыл алып, ошол вебинарларга бир активдүү катышып бергенге аракет кылсаңыздар. Себеп дегенде бул адамдарды биз кайра-кайра эле алып келип, ушул жерден сиздерге вебинар өткөрүп бере албайбыз. Анан кайра-кайра эле ушул сынак боло бербейт да. Анан маанилүүсү мен дагы бир жолу айтайын, сиздерге байгеге коюлган интерактивный панель же Египеттеги пирамидалардын жанында сүрөткө ташып атканды элестетпейли, же окуучуларыбыздын көлгө эс алып жүргөнүн элестетпейли. Бул жөн эле мотивация, урматтуу кесиптештер. Бул ошол долбоордун ошо билим берүү системасына кошулуп жаткан жанагы биз сунуштап аткан идеянын эле мындай бир андан ары ишке ашышына жардам берүүчү эле маселе да. Анан калган сиздер ала турган эң баалуу нерсе ошол сынактын жүрүшүндөгү, долбоордун жүрүшүндөгү тажрыйба, ошону бир көңүл буруңуздар. Анан жана суроолор келип калып атат, кээде мен сабак өтүп атып, угукпай калдым, кирип чыгып аттым деп, жанан кирип чыгып аткандан көрө катышпай койгонуңуздар деле жакшы болот, көп убара болбоңуздар дейт элек. Ошон үчүн жакшылап ошол маанилүү жерлерин эстеп калыңыздар. Анан жана суроо болуп атты эле. 19 апрелге чейин сиздер долбоордун билдирмесин сиздер айыл өкмөткө жазып сунуштап, анан ошону ишке ашырып аткан долбоордун билдирмесинин үлгүсүн, анан автордук программаңыздардын үлгүсүн бизге почта аркылуу кадимкидей кол коюп печат басылган акыбалда PDF форматында жөнөтөсүздөр. Ал эми сиздердин жанагы окуучулардан атайын мониторинг кылабыз деп окуучулардын маалыматы, алардын WhatsApp номерлери менен сураган кагазды аларга жана ата-энелерине кол койдуруп бүткөндөн кийин аны дагы PDF формат менен бүгүнкү күндө акыркы мөөнөт кылып койгонбуз. Эртең саат 9-да биз аны кабыл алууну токтотобуз. Ошол кабыл алууга уруксат берген мектептер менен гана мониторинг жүргүзүлөт, калган мектептер мониторинг жүргүзүлбөй калышы мүмкүн. Ошон үчүн ушуну туура түшүнүңүздөр деп эсептейм. Биз деми баягы район эмеспиз да, сиздерди берип коесуңбу, алып коесуңбу дебейбиз. Болгон берилген маалыматтар менен гана иштеше беребиз. Анан числосу 19 апрель билдирме үчүн жана автордук программа үчүн. Бүгүнкү күн жана окуучулардын маалыматы үчүн. Анан мындан сырткары биз сурачу кичине кыска маалыматтар бар, ошолорду убагында толтуруп берип койсоңуздар, бул ошо биздин долбоорубуздун аяк жагына чыгып келатат. Кудай буйрса, кийинки жумада биз алыскы Астана шаарынан бизге кошула турган мейманыбыз Дүйшөн Шаматов агайыбыз менен болот. Ошон үчүн баарыңыздарды 16 күнү саат 15:00-дө ушул толугубуз менен, балким бүгүн катышпай калгандар дагы ушул жерден катышып, Дүйшөн агайыбыздын дагы баалуу пикирлерин угат деп ишеништебиз. Анан бүгүн ошо Нарын мамлекеттик университетинин алдындагы мугалимдердин билимин өркүндөтүү борборунан келген меймандар, курстун угуучуларына да терең ыраазычылык билдирип коелу. Ишиңиздер ийгиликтүү болсун, Кудайым ден соолук берсин. Окуткан окуучуларыңыздар менен дайыма сыймыктанып жүрө бериңиздер. Анан бүгүнкү күндүн негизги күнөөкөрлөрү болгон Элмир эже, Назгүл эже сиздерге терең ыраазычылык. Кудай буйрса могу Нарын өлкөсүндө Нарын облусундагы эң бир чоң билим берүү тармагында абдан сонун бир иштерди аткарып жатасыздар. Ошонуңуздар ийгиликтүү болсун, Кудайым ден соолук берсин, бар болуңуздар. Анда ушуну менен калган суроолорду жекече берели. Ишиңиздер ийгиликтүү болсун, жакшы туруңуздар. Рахмат сиздерге, бар болуңуздар.
агай. Бар болуңуз агай. Чоң рахмат. Бар болуңуздар, рахмат сиздерге дагы. Булдуп тургандар сүйлөп чоң рахмат деген. Конкурска катышты дагы, Бибин абла. Иә. Конкурска катышкан. Конкурска катышкан мектеп